Туган таң ардактуу теле көрүүчүлөр, заманыбыздын өзгөрүүсү менен кыздардын турмушка болгон көз карашы, талаптары да өзгөрүүдө. Ал эми бүгүнкү курамжылоону дал ушул теманы алкагында жүргүзмөкчүбүз. Андыктан экрандан алыстабаңыздар. Жалгыз бала болуп калса үй бүлөдө, ата-энеси менен чогуу турганга макулсузбу? Ооба. Тура турган бала болсо, конечно, туруш керек, ата-энени сыйлаш керек дегендей. Бирок аябай түшүнүктүү болуш керек экен да. Ата-эне жагынан дагы, то есть кайнене, кайнете, келинди түшүнүш керек, келин алар түшүнүш керек. Анан ортодо бала чечким болуш керек экен да. Эгер үй бүлөдө жалгыз бала болсо, ата-энеси менен турушат го көбүнчө. Мага жаш да алар, анан кийин өздөрү бизге уруксат беришкен, башында чогуу жашайлы деп биз да айттык, анан кийин силер эми жашсыңар, өз алдыңарча жашай бергиле, көнүп күлө деп. Менин оюмча ар бир түзүлгөн үй бүлө өзү жашаш керек. Өз алдынча. Өз алдынча. Эгер сиз бир кызды жактырып калдыңыз да, ал болсо ата-энең менен турбайм десе эмне кыласыз? Башкасын тандайбыз тандап. Ата-энеси менен чогуу турса жакшы эле карайт. Ну если ата-энеси картаң болсо, конечно, тыштабаш керек. Ну, нежелательно. Эмне себептен? Потому что ну, я столько росла с родителями, хотелось бы отдельно пожить. Үй бүлөнүн кичүү баласына тийип бересизби? Ата-энеси менен чогуу жашаганга дагы макулсуздар? Ооба, ооба. Бөлүнөбүз деп талап койбойсуздар, э? Андай болбойт го дейм. Билбейм, ойлонбуш керек. Ата-энеси менен жашаган бул наоборот ойлойм, жардам берет. Ата-энеси жанында болгондо по-любому баягы кичинекей балага карашканга жакшы да. Өзүнө дагы тыңып алганга жаш кыздар. Азыр кичине баягы көнүп калды да, биз западтан үйрөнүп баштадык э, уже башкача жашаганды, отдельно жашаганды. Бирок биз азыр ойлойм, ата-энеси менен жашаган наоборот жакшы болмок депчи. Бул менин жеке ой.